Искусство, көркөм чыгармачылык, дүйнө таанымдын көркөм образдар аркылуу элестүү чагылдырылуучу бир формасы, адамзаттын рухий маданияты менен чыгармачылык кызматынын маанилүү элементи. Искусствого сүрөт өнөрү, музыка, театр, көркөм адабият, кино, архитектура, скульптура кирет. Мындан сырткары убакыт жана мейкиндик айкалышып кеткен искусствонун бий багыты кино, эстрада, цирк сыяктуу эле бир мезгилде убакытты, материяны, кыймылды өзүнө камтыйт. Бийлөө менен адам баласы өзүнүн сырткы дене түзүлүшүн бир калыпта кармоого жана ден соолугунун чың болушуна кам көрөт. Ар дайым туура кыймылдап, кайсы бийдин түрү болбосун өз эрежеси менен бийлөөнү үйрөнүп алгандар жакшы жашоо образын түзгөндөр болуп эсептелет. Анткени бийлөө менен бирге адамдагы топтолуп турган терс энергиялар болушунча сыртка чыгып турат. Ош технологиялык университетинин технологиялык колледжинин Назик бий тобун түзүлгөнүнө быйыл 5 жыл болду. Аталган бий тобун окутуучу Надилбек кызы Бегимай жетектейт. Биздин бул Ош технологиялык университетинин технология колледжинде мен 2013-жылы ишке киргенмин. Ошол жылы киргенден бери эле ушул атайын Раматылык Мурат агайдын уруксаты менен мурдагы директорубуз атайын ушул Назик иримин уюштуруп ачканмын. Ал жерде ошол мезгилде 2013-жылдан бери азыркы убакка чейин кыздар, балдар бийлеп келишет. Бул кыздар мурдагы бийлеп кеткендер азыр дагы башка жактарда иштеп жүрүшөт, өздөрүнүн кесиби менен. Азыркы учурда мына жаңы кирген кыздар бар, 20-30дан ашуун кыздар бар. Азыр бийлеп келишет, ошо эжагайлардын тойлорунда атайын белек катары, анан бир кечелерге, тойлорго, ошондой эле Ош технология университетинин маданий массалык иш-чараларга, өзүнүн колледждин иш-чараларына активдүү катышып келишет. Технологиялык колледжде алгач Назик көркөм ирими ачылып, ага таланттуу жаштар биригип аталган бий тобу да ошол жерден жаралган. Бул иримде бир эле бийге шыктуулан кыздар эмес, ыр жазууга, көркөм чыгарма жаратууга, актерлук чеберчиликке шыктуу студенттердин башы бириктирилген. Назик ирими бүгүнкү күндөгү айрыкча жаштар арасындагы терс көрүнүштөрдүн алдын алуу, аларды ар кандай коомдук жаман адаттардан алыстатуу, өздөрүндөгү жөндөм шыкты туура пайдаланууга үндөө максатында ачылган. Надилбек кызы Бегимайдын жетекчилигиндеги бул ирим учурда өз жемишин бере баштап, университеттеги ар кандай иш-чараларды бул бий тобу коштоп келет. Ошо жаш кыздарды, студент кыздар, балдарды, ошол бийге ырга шыктуу кыздардын башын бириктирүү максатында, аларды терс көрүнүштөрдөн арылтуу максатында ушул атайын Назик иримин ачканмын. Анда бир эле бий эмес, атайын ыр жазган студенттерди да караймын. Өзүм да кичине ыр жазып турам. Ошол ырда ыр жазган студенттердин канча муундан ыр жазат, кандай ыр жазат, кантип жазыш керек, ошолордун үстүнөн иштеп келүүдөмүн. Биз жакында эле мына 4 жыл, кийинки жылы Кудай кааласа Назик иримине 5 жыл болот. Биз ошого дагы бир даярданып атабыз. Кече жакында 19 апрелде, 19 апрелде, 29 апрелде эл аралык бий күнүнө карата атайын ошол Назик бийчилердин отчет концертин өткөргөнбүз. Ал жерде дагы ошол бийдин түрүн, эл аралык бий күн болгондуктан биз бийдин 7-8 түр бийдин көрсөттүк. Андагы түрдүү өлкөнүн бийлерин. Ошону менен бирге эле биз ошону өзүбүзчө алдыга максат кылып койдук. Жыл сайын 29 апрелде ошол эл аралык бий күнүн мындан ары улантабыз деген, ошондой эле башка дагы окуу жайлардын ичинен конкурстарды уюштурайын деген бир жакшы пландарыбыз бар. Жыл сайын жаңы окуу жылы башталган сайын бул иримге таланттуу студенттерди кабыл алуу үчүн кастинг жарыяланып, бир нече жаштар чогулат. Анткени жыл сайын окуу жылы аяктаган сайын мурунку катышуучулар, бийчилер бүтүп кетишип, өз кесиби менен эмгек жолдорун улантууга багыт алышат. Ал эми жаңы кабыл алынган улан кыздар окууну аяктаганча бул ири менен бирге болушат жана бий тобунун кыздары ар кандай маданий иш-чараларда бийлеп келишет. Мындан сырткары, келечекте ар кандай кароо сынактарга катышууну максат кылышат. Биз негизинен башка бий тобторунда да бийлегенбиз. Назикте көп укчубуз мектеп убагында. Кийин бул жерге тапшыргандан кийин кастинг болду сентябрь айында. Анан келип кастингден өтүп, ошончо адамдын арасынан тандалып алындым. Кийин көп той кечелерде, концерттерде, көп маданий иштерге катышып жүрдүк. Бул менен, кандай десем, бир жагынан бул мен үчүн спорт. Анан көптөгөн адамдардын мындай назарына түштүм десем да болот. Бул эми мен келечегим башталышы деп ойлойм. Ошо тапшырган жылдан эле, сентябрдан баштап эле мурда угуп жүрчүбүз, ошол группаны, ошентип анан кийин ошол Назик бийчилер тобун угуп жүрчүбүз. Ошентип келип аралашып, эжекеге жолугуп, эжеке өзү айтты, сабакка тоскоол болбойт. Сабактан кийин бекер жүрбөстөн ошо группага келип, таанысуу менен алек болоюн деп чечтим. Мындан бир ай мурун 29 апрель дүйнө жүзүндө эл аралык бий күнүнө карата Назик бийчилер тобу өздөрүнүн отчеттук концертин тартуулашты. Ал эми бардык стилдеги бийге арналган бул күн 1982 жылы ЮНЕСКОнун чечими менен француз балетмейстери
Жан Жорж Новердин туулган күнүнүн урматына арналган. Чындыгында жаштарды ар тараптан колдоп, аларды билим берүү менен бирге таланттарын өстүрүүдө да көп колдоо көрсөтсөк гана чыныгы өз кесибин сүйгөн мыкты инсанды тарбиялаган болобуз. Чындыгында биздин окуу жай технологиялык багыттагы адистерди даярданганга карабастан, мынакей билесиздер, акыркы учурларда университетибизде маданий иш-чаралар аябай көп болууда. Студенттерди биз бир гана талим тарбия менен же болбосо кесиптик багыт менен, кесиптик билим менен берип аткан биздин билимибиз менен аларды жакшы адис кылып чыга албайт экенбиз. Биз студенттерге берип аткан билим менен кошо аларды коомдук иштерге тартып, спорттук иштерге тартсак, анда биз студенттерди универсалдуу, келечекте адам менен мамиле кыла ала турган, келечекте иштин көзүн таба ала турган адисти даярдаганга мүмкүн болот экен. Мына ошон үчүн университетте ушундай иш-чаралар дайыма өтүп келет. Назик бийчилер тобу бийдин бардык түрлөрүн бийлешет. Дүйнө элдеринин улуттук бийлерин, заманбап стилдеги бийдин бардык түрлөрүн, анан албетте кыргыздын улуттук бийлерин да өз деңгээлинде мыкты аткарышат. Zargın çiğ yürekten ağaçın yatkan